Угри бул төртүнчү стадиядагы вульгарный угри деп коет. Өзү эле айтып тургандай, аябай гной, ириң көп болот. Бул башка чыгат, денеге чыга баштайт кадимкидей. Анан балдардын, кыздардын жамбаштарына чейин, дененин, бүт денеге чыгып кетет да. Анан биз аны баягы сыздык чыгып атат деген сыяктуу кылып кабыл ала беребиз да. Бул ушундай бир пациентибиз кайрылган, башына аябай көп чыгып кеткен. Бунун биринчи сүйлөшөбүз да, башына эмне себептен чыкты деп суроолорду бергенибизде, бул бала аябай газировканы көп ичкен, баягы энергетик ичкен, күндө эки жолудан энергетик ичкен. Бирок бул айыккан эмес, аябай чоң чоң болуп чыгып кеткен. Акыркы күндөрү бул балага температура чыга баштаган, денеге температура табы, дене табы көтөрүлө баштаганда, биз буга леченияны жаздык. Азыр жакшы болуп калды. Бирок бул түшүп калган жерлерине чачтын чыгышы кыйыныраак.